интернет сайттарына жарияланған маалыматтар менен тааныштырып студияда шеркул турганбаев саламатсыздарбы Бүгін парламенттік жыйында уялчаак ғатқа конгон эл өкүлү камчыбек жолдошбаев өкмөттөн келген өкіл ашырбек Темирбаевты жаштарға орын берсен, жашы өтіп құлағы укпай қалды деп сынға алды Бұл кеше 30 жыл аралығында өкмөттүн өкілі болуп іштеп жатат Ақырқа кезде депутаттардын өкмөткө айтқан пикирлерин жеткирип барбай жатат балким құлағы да укпай калгандыр ашырбек мойдунович эми жаштарға орын берсен жашыда да өтіп қалды калды дейт жолдошбаев Боқ құрсақ депутаттардың елге пайдасы барбы ба? Қызық суроо екен. чынында эле ар депутатқа жылыны жылына 6 миллион сом шығымдалса, жалпы көлімі қанча болып кетет қоқой. бекер жерде мұны қадемке саясатшы адахан кимсанбаевич президент менен болгон ғушуыда көтеріп шықпаса керек Себебі бізден салыққа берген акчабыздын эсебинен депутаттар тайраңдап жүргөнү жалғанбы. Қызылдай чындық екені талашсыз деп қойсоқ неге болбойды? Ақырқы мезгілді парламенттин жүргізген арабы өкешіне еші шықпағаны боюнча маалыматтар жайнап кетті. Дегелі парламентке парламентке ел жіреген бір адамды да тауы мүмкін болуай қалды. той тамашаларда дардаңдап чер жазған депутаттардың жарығы қачан елге тейді елі. жай турмуштагы жарандарға тескере тараптан үлгі көрсеткендердің шиши толып қалғанын жұртшылық алақанға салғандай байқап тұрады ошондуктан екі жылдан кийин өтүүчү парламенттик шайлоого чейин конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү учурдун өктөм талабы антпесек эски оорунун чеңгелинде кала берип дагы кыйналабыз албетте капчыктуулар эмес эптеп жанын баккан бечаралар катаалдыкка кезигип көзүнөн шоросу чыгат мындай талапта азыркы бийликке таасын жеткирип анын натыйжасы майнаптуу болушуна тикебизден тик турушубуз Дымақтыу жаштар ширин сөздөн ақшаның құлы болбостон қалққа ысыгы тийген демилгеге төп тарауы келишкен мұйзамдың жаралышына келечекке маани берүүсү зарыл антпесе 6 миллион атқа сомдук атка минерлер ерге отырып, ээрге отуруп көлөкөсүнө вақы өстіре берет ошону эмитең көңүлгө түйөлү Қырғыз өлкөсінде не деген генералдардан жуын тобу бар дейсиң айрымдары капыстан эле чоң жылдызга ажоолордун колдоосу менен ээ болуп қалышқаны боюнча узун сабак сөз болып жүрөт ал тургай өзүнөн башка эч білбеген билбеген генералдар дагы бар десек таң калган деле киши болбостур анткени биздегидей банан бир Қырғыстанда өсет. өсөт ошондуктан айрым генералдар туралы кызыктуу хикаялар ел ичинде айтылып жүргөнү бекерден эмес турбайбы жогоруда саналғандардың бірі дағы таза адамдардан емес, алардың ары биринин чоң кичине мыйзамсыз жосонсуз қылған иштери бар ошол иштери үшін жооп берүүнүн ордына баары тегиз шапар тееп жашап жүрөт апас жумагуловду алалы Білгендердің айтымында бұл киши эгемендүү кыргызстанга коррупциялык чыйыр салған киши екен. Ақаевтің аялы майрам асқарына айтқан тура ай тиги жумагуловду карачы барын алып жатат сен кимди қарап отырасың, давай ал деп ошондон кийин акаев ала баштаган дейт бул кеп уламыш болумуш эмес жумагуловдун жеп жуткандарын тизмектеп отуруштун өзү деле тирүүлөй тозок андыктан жаман мисал болуп кала берсен баса акаевтин катыны кийин күйөөсүнөн сурабай эле элдикин дүңү менен менчиктей баштаган бе? турсунбек чынгышов Ақаев тұшында коррупцияга жақшы батып анан тарыхта қалған кебин айтқан эмеспи бізді келе менен эле жалкоолор жебейт деп ошентип өзі іштеп тұрған өкмөттүн бұлығын шығарған. Асқара Ақаевтің аспиранты кейін бірден бір ерке ат болған Қуанышбек жумалиев денгелі кенедейді да чоң чоң қызматтардағаны гана Ақаев менен жарылғанша жегендердің бірі болгон ал қылғаны үшін кенедейді жооп Емі эми ошол жегендерін адалдап айландырып мамлекетибиздеги ең бай адамдардың беріні айланып отырат. И айта кетелі, түндіктүштік түштүк жолды, жолду алмазбек атамбаев атындағы жол деп анын атын берелі деген емеспе. Емі башкача сайрап жатат башкаңарды билбейм ө менің жүрегімді түшүрді, ошол неме урматтуу президент бізді чогултуп Біз коомдун қаймағы сындуубуз Емі ұшындай жолуғу салтқа айланса жақшы бол эле деп жатпайбы Жомарт Оторбаевтың сөзін айтты э оқой, ушыл чогулгандар қаймақ болсо шорубуз қалың тұра. анан алар баймавай чоғылса ештен бүткені екенді. Ошындың да ошондон корком президенттен мейесін президенттин жеп чиритип жасап жүрген ыплас иштерине тартып турса қой кой бұл оторбаевдин ою талаада қалсын. Құрылтай деген немеден тажабай коюшту Қызмат тийбей қалған іштен қуылған бир жерден үмүттөнүп жүргөн дегинкиси жөн эмес шылуундардын башкаруусунда құрылтай өткөзмөй мода болуп бүттү Құрылтайға келгендердің арасында бүлөөсү менен айылын жататқандары, арызчылар ақылы толук эместер анча мынча эпкин тийгендер жана башка ушул сыяктуулар менен кошо эле токтоо акылдуу билимдүү адам деген мүнөздөмөсү бар адамдар да келет алар ұшыл құрылтайда бірдеме чыгабы деп турмушубуз оңғылы бекен деп коррупция тыйылар бекен деген үмүт менен келет бирок ушуга чейин құрылтайлардан бир дагы жакшы көрүнүш чыккан эмес чыкпайт дагы кантип мамалекетті мамлекетти жеп жуткан немелер доклад жасап турса бекназаров менен бекіп айтылды бекназаров ген прокурор боло ойда тоюнда деген геп бары. Емгіше Геевер бир соттор прокурорлор атын ұққанда тимелі боздып жеверетті шет. дешет ал емі равшан болсо кенедей кезінде мам мүлікті башқарап, ошол мүліктің баарын итпекер сатып өзі да тойынған екен. Емі эми құрылтайда курултайда сүйлөөгө бар барбы бі. Қытайлар билбеген балээ жоқ. ошол үчін учурда жымшык көздер биздин жергебизди кыйма чийме қыдырып, улуттук баалуулуктарыбызга көзі тойбой тұрған кезе кени толған бөксө тоолорубузду балыкка бай табиғаты табигаты кооз токойлорубузду ишенчээк элибизди жүгөндөп алууга болған аракетин көріп тұрып, алардың жолына бөгөт қоя албай айлабыз кетіп тұрат. жөнөкөй елдің қолынан антиш келбеген соң баскынчылардын мұрдына чүлік салынбаса айтпаса да түшүнүктүү эмеспи мурдагы 20 миллион долларға, Қытайлар заманбап фитосанитардық лаборатория салып бере тұрған болды деп ала көөдөн айрым ел өкілдері дардақташты. а эмне үшін шымының құрчоғысы жетпей қалған, арам ғана суғын артқан бай депутаттар өз өлкөсүнө қаражатын сарыптавайды. эгерде чийрип аратқан қаражатын пайдалу ешке салышса минтип Қытайларға көз каранды болбойт элекго канча ирет какшап айткан сунушубузга құлақ салбаган бийлик жоқ дегенде ушул жолу көңүл бөлүп байларға есеп ачышса көйгөйлүү маселелер чечилмек оор салмағынан күшүлдөп баса албай байларды мынча неге коргоп жатышканы деле жалпыға маалым Сіздер интернет сайттарына жарыяланган маалыматтарга күбө болдуңуздар Еске салсам кеткен материалдар жетинчи каналдын көз карашын білдірбейді. студияда шеркул Тұрғанбаев болды саламатта туруңуздар